Нарындагы тажрыйбалуу энергетиктердин бири Бакыт Асангожоев тыным эмне экенин билбейт. Жайкысын жаны тынбай, жабдуларды оңдоп түзөп чыкса, кышкысын күндүр-түндүр нөөмөттө туруп, алардын үзгүлтүксүз иштешине көз салат. Айтымда мекемеде кышка камылга тээ ала жазды эле башталса да, кем каштары бүтө турган эмес. Ичиндеги обмоткалардан да кетет, анан ысык сууктан да влага болот, май влага тартат да. Ошонун баары келгенде, ошонун баарын анализ деп туруп, анан майын өзүнчө тартабыз. Обмоткаларды өзүнчө сазайбыз, ошентип эле биздики кышы жайы. Көбүнчө ушул жайында көп даярдан алабыз да, кышында нагрузка көбөйө баштайт, ошондо булар атылып кетет да. Колдогу маалыматтар тастыктап тургандай, жылдан жылга кышы дээрлик 7-8 айга созулган Теңиртоо жергесинде электр кубаттуулугуна муктаждык өсүүдө. Ушундан улам жылытуунун альтернативалык жолдоруна өтүү зарылдыгы чоң. Бирок азынча бул баардыгы аракеттерден анча майнап чыкпай жаткандыктан элди дишенгени баягы эле электр. Бактыга жараша акыркы кездери аны үнөмдүү пайдалануу жана көрсөтүлгөн кызматтар үчүн акыларды өз баарында төлөө жаатында жакшы жылыштар бар. Анча да күндөлүк оңдоп түзөө жумуштары өз нугунда болгону менен ири иштерди ретке салууда артта калуучулук арбын. Капиталдык чыгыш ремонттун материалдары, краска, изолятор, ПК держатель, ПН предохранитель дегендердин баары бүгүнкү күндө келип атат. Единственный жана автомат боюнча айта кетсек, автоматыбыз ошол жана тендерден китайский компания утуп алган экен. Бүгүнкү күндө граница боюнча маселе болуп, ошол границага келген, бирок бул жакка чейин келип жеткизе албай жатышат да. Айрым абоненттеринин карыздарын кыйлага создук турганктарынан жогорудагыдай оорчулуктарды баштан кечирип жаткан энергетика тармагында баа саясатын мурдагыдай эле калтырылмакчы. Ага ылайык бийик толуу шарттардагы нарындыктар үчүн пайдаланылган 1 киловатт саатка 77 тыйымдан белгиленгенден тышкары буга чейинки чектөөлөр алынып салынды. Тоолуу татаал шартта жашагандарга 77 тыйын лимитти алып салып атат. Ошол эле кезде башка региондорго жана мурунку 77 тыйын 700 киловатттан ашканы баягы 2,16 тыйын боюнча эле калып атат. Уштапта жалпысынан 141 миллион сомдук каласасы бар энергетиктердин карапайым калк үчүн жогорудагыдай жеңилдиктерге барышы ээрдикке тете. Демек аталган тармактын учурдагы өйдө тартса өгүзөлгөн, ылдый тартса арабасы сынган абалын көңүлдөн чыгарбай, кур дегенде үнөмдүүлүк менен сарамжалдыкту өздөштүрүү жана аларды так сактоо зарыл. Андан калса быйылкы кургакчылыктын кесепетинен токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 11 миллиард кубометрден өйдүлөбөй, алдыдагы кыштын кыйла эле кыйын болору эмитен белгилүү. Ал эми муктаждыкты толук канааттандыруу үчүн коңшулаш Казакстандан 900 миллион, Өзбекстандан 750 миллион киловатт электр кубаттуулугун сатып алууга туура келүүдө. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбек уулу, ЛТР, Нарын шаары.